Салам, достор! Жакында эле Ноткоин деген телеграмда бот чыккан. Тапать этип иштейсиң, короче. Иштегендер иштешти, мен дагы 100 миллион иштедим монета. 100 миллионуң азыркы цена менен алганда, мына азыр 10 миллионуң 54 доллар болуп атыптыр могу неме Getgems деген сайтта. Значит, 100 миллионуң канча болуп калат ошондо? Так, 20 100 доллар болгондо, 40 200 доллар болот, 500 доллар, 500 доллар иштептим 2 айда. Бирок мен аны постоянно тапать эткен жокмун, күндө кирип гана роботтон алып турдум. Эми бул азыр бүттү, жабылды бул уже. Листингди күтүп атабыз бул немеде. Азыр жаңы тапалка чыгыптыр, бул да ошо Ноткоинге окшош экен, мондай Тап Свап деген. Тап этесиң муну да кирип. Бунун дагы, бул Солана менен байланышы бар экен. Значит, Солана менен байланышы болсо, Солана азыр, мындайча айтканда, хайп болуп атат десек болот. Значит, будан дагы какой-то бир тыйын иштеп калсак болот. Ошого мен силерге айтат элем, ушул эмеден акча иштеңиздер. Бул эч кандай пирамида же алдоо салдоо эмес, чисто канчалык көп бассаң, ошончолук көп иштейсиң монета. А монета кийин канча акча болот, аны кийин көрө жатарбыз. Убагында Ноткоинду да айтышкан, бул акча болбойт, жөн эле убакыт кетирмей деп. Бирок чынында кийин акча болду. Мен өзүм 100 миллиондун 20 миллионун чыгардым, где-то 100 долларга жакын акча болду. Значит, бул чын экен. Мен да башында ишенген эмесмин, эки үч адамга айтсам, ишенишпей койгон. Алар дагы азыр кейип калышты дала, ошондо бизди ишендирсең болмок экен деп. Бирөө 100 доллардай иштеди, бирөө болсо мен ишенбедим эле вообще деп, азыр эми могуну тапать этип атат. Силер дагы тапать эте бергиле. Эми бир күндө бир 3-4 мүнөт убакыт бөлүп койсоң болду, көп деле убакытың керек. Өзү автобот менен иштейт бул. Мына могул жерде автобот бар. Муну 200 миңге сатып алсаңар, күнүнө силерге 300-400 миң монета алып келип турат. Могул жерлерде прокачка кылыш керек, ягни 10го чейин ушундай прокачка кылып койсоңор болот. Андан кийин уже күнүнө боттон алып турасыңар, Ноткоиндай эле. Ссылканы калтырып коем, ошол ссылка аркылуу кирип, бул дагы телеграм бот, иштесеңер болот.